Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 2020-жылдын 12-декабры, күнгө ишемби. Биз азыр Куршап айылында жайгашкан Куршап мал базарынын ичинде турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон Куршаптагы жалпы эле малдардын баасын билип чыгабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Кош деген жокмун мен. 59 бер алдым. Жок, азырга 5 4. Ушул бука баа болуп атат азыр. Ээси 60 000 сом дейт. Тартпа, тартпа. Аларман 58 000гө сурап атат, бирок туура келбей атат. 1 жашарбы? 1,5. 1,5 жашар. 58 500 сомго сатылды. 58 500 сомго сатылды. Ассалому алейкум, таксыр. Бул эркек торпок канча жашар? 1 жашар. 1 жашар. Баасычы? 55 000 сом. Канчага сурап атышат? 49 000. 9 000ге бербедиңиз. 49 000 сомго сураптыр, бирок бербеди. Ака, сага да кой. Бул жерде базар кызып баа болуп атат. Кайсы баа болуп атат? А, мынабу. Сен мынага Канча деп атасыз, таксыр, буну? Ушул баа болуп атат, азыр сурайбыз. Базар келип, базар элдер соода. Ака, сага да кой. Канчага сатылды? Сатылды. Канча сурап атат? 65. 65 000. Бербей атат. Канчага берем деп атат? 65 000 сомго бербей атат. Азыр ушул сатылып калса, сатылган баасын айтабыз. Ээси 70 000 сом деп атыптыр. Бирок 65ке бербей атат. Ушул сары буканы, кара буканы, эки буканы сурайбыз. Ассалому алейкум, таксыр. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бул букалар канча жашар? 1,5 жашар. 1,5 жашар. Породалар жөнөкөйлөбү? Обычный кыргыз эле породасы. Баасын канча деп атасыз? Экөөнү 120 000 сом. 60тан. Базар сурадыбы? 108 берди. Ушул экөөнү 60 000 сомдон 120 000 сом дейт, бирок базар 108 000 сураптыр, бербептир. Ушул буканы сурайбыз азыр. Ассалому алейкум, аба. Канча жашар бул торпок? 9 айлык. 9 айлык. 8-9 айлык. Ойлобой айтып берет экен. Ошондо жазы болуп калабы? Февраль, март, а? Март, апрель деген. Март, апрель. Бул кайсы порода? Породасы не? Породасы кыргыз породасы да. 1 жашар торпоктой көрүнөт экен да. Ошого породасын сураганым. Баасын канча деп атасыз? Ha? Баасын? 60. 60 000 сом. Ушулар ушу буканы баалап атышабы? Канча сурап атат? 55ке сурап атат. 60 000 дейт, 55ке сурап атат. 55ке бербей атасыздар. 55 000ге сурап атат, 60 000 сомдук буканы. Бирок бербей атат. Азыр сатылып калса, канчага сатканын тартабыз. Кошкунда ата. 55 000 рас беке? Башта. Рас 55 000 экен. Разы болсоңуз алам. Эркек жашар. Базар кызып калды. Ыраазы болсоңуз алам. Алам, жыл алам. Кош дагы. Кош. Мен Ушул акыры 55 миң сомго сатылды. 55 миңге сатылды акыры. 6-7 айлык торпоктор. Мынау биринчи турган кара 37 миң кеми бар дейт. Ортодогусу 42 миң кеми бар дейт. Мынау дагы 42 миң, а? 42 миңден 37 миң сомдон кеми бар эркек торпоктор. 6-7 айлык. Ушул биринчи турган кунажын. Мынау кийинкиси бука экен. Экөөнүн тең баасы 65 миң сомдон, э? 60 миң сомдон дейт, 55 миң сомдон берем дейт. Мынау кунажын кеч боз экен. Кечки боз кунажын экен. 60 миң сом, 55 миң сомдон берет дейт ээси. Мынау берандагы торпок. Эркек торпок. Бул ургачы кунажын боз, кечки боз. Тууган мына ургачыбы? Эркек. Жашы канча? А? 9 айлык. Баасычы? 45. 9 айлык эркек торпок экен ушул. Баасы 45 миң сом дейт. Базар сурадыбы ака? Базар канча сурап атат? Ушул ала торпок, эркек торпок менен жанындагы кара торпок баа болуп атат. Азыр сурайбыз канча болуп атканын. Канчалык болсо бердим. Беринде. Канча деп атасыз таксыр? Канча бердиңер? Аланы. 1000 сом коюп бердим. Экөөнүн 90 кеми бар. Экөөнүн 90 кеми бар. Канчалык болсо, болгон экен. Экөөнү 90 миң сом кеми бар дейт. Болсоң башыңа бересиң да, Канчага бербей атат аба? 80 миңге бербей атат. Экөөнү 1000 сом кам 80ге. 79 миңге. 79 миңге бербей атат. Жаман катык киши экен бербей атат. Ушул 10 айлык эркек кара торпоктун баасы 50 миң сом дейт. Базар канчага сурады? 48 миң сом сурап атат. Демек 48 миңге бербейт. Жаныңыздағы мына бір байшыған бір адам. 2 миң сом аз сурадыбы? Канчага сурасыз? Бере бересиз канчага? 50ге бере берем да. 50ге? Канча сурап атышат? 8 берип атышат ака. 55 деп атам, ооба. 50 болсо бере берем деп атам. Ушул сары кызыл буканы сурайбыз азыр. Ака, жашы канча? 1,5 жаштан өтүп калган. 1,5 жаштан өтүп калган. 1,6-1,7 айлык. Баасычы? 55. 55 миң сом дейт. Азыр толук тартып көрсөтөбүз. Ушул тулку боюнун көрүнүшү. Канчадан берет? Ушул кара түстөгү эркек торпокту 45 миң сом кеми бар дейт. Бирок бир аз эле кеми бар дейт. Ушул ургачы торпокту 30 миң сом кеми бар дейт. Майда тулупту. Майда тулган кара торпок ургачы 30 миң сом кеми бар дейт. Каранын карасы. Каранын да карасы экен. Муну жемдейсизби? Жок, чөптө эле турган. Бирок жакшы мал болгудай. Жүнү Буда калат. Жалтырап турат. Базар канчага сурады? 27. 27ге бербепти. Канчага бере бересиз, ака? Берсе берем. 30дан кечине коюп берем. 30дан кичине коюп берет экен. Эсам алып отурат. Ушул эркек, ээси айтмакчы, шоколадный түстөгү торпокту 35,5 мыңга бербептир. Эркек торпок, 6-7 айлык. Канчага бересиз анда, 35,5га бербесеңиз? 40тан аз маз коюп берет экен. Азыр кичине тамаша кылып эле кетем. 35 деп атты эле, мен 30га чыгып койдум дагычы. Торпокту берет, торпок карачы эне, башы менен аркасы бирдей билет. Ушул экөө тең ургач торпок, 1 жашар торпоктор. Баасычы? 30дан кем бар. 30дан коюп берет экен. Канчага сурады? 27ден. 25 миң. 27ден бербептир. Жыйындап турган экен, төбөт. Качын төбөт? 27ден бербептир, 30дан бир аз түшүп берем дейт, кеми бар экен. Экөө тең ургачы, 1 жашар торпоктор. Ушул торпокту 31 000 сом дейт. 30 500гө сурап атат, 500 сом бербей атат. Ушул бука кызуу баа болуп атат. 62 500гө бербей атат, а? 63кө бербей берейин дейт экен. Ээси 63 000 дейт, бирок аларман 63 000 и 62 500гө сурап атат. Ортодо 500 сом талаш болуп атат эки жактан тең. Кечиресиз. 2 жашар торпок. Бергенмин. Ака. Канчага сатылды? Канчага сатылды? 62,5га. Ушул бука акыры 62 500 сомго сатылды. Кызуу баа болуп, 62 500 сомго сатылды. 2 жашарбы? Ушул 1 жаштан өткөн буканы 65 000 сом дейт. 58 000ге бербептир. Багылганбы? Жемделген бука экен. Ушул буканын жашы 1,5 жашар дейт. Баасы 80 000 сом дейт. Базар канчага чейин көтөрдү? 68ге көтөрүптүр базар. Жеткен ака ошо. Көтөрбөй эле мен. Жакшылык ишке жумшап атат экен. Ушул 1,5 жашар буканы 65 000 сомдон бир аз түшүп берем дейт. Базар канчага чейин чыгат, аба? 58 500гө бербептир. 9500. 59,5га бербедиңиз. Титиңиз канча болсо бере бересиз мисалы? Примерно. 60 болсо бере бересиз. 60 000 сом болсо бере берем дейт. Ушул 1,5 жаштагы эки бука, баасы 70 000 сом, кеми бар дейт. Базар канчага чейин? Базар канча сурады? Пока сурай эле экен. Бирок 70 000 сомдон кеми бар дейт. 1,5 жаштагы кара түстөгү букалар. Жашы 1,5 жашар бука, баасы 70 000 сом дейт. Бир аз жемделиптир. Жемделген билинип турат, бир аз башка букаларга караганда ичи чыгып семизирээк. Канчага сурады, аба? Максимум 65ке сураптыр. 70 деп атабыз. 70 деп атыптыр. 65ке сураптыр, 70 000 сомдон бир аз түшүп берем дейт. Породасы жөнөкөй эле кыргыздыкыбы? Жакшы эле. Дыйкандын малы. Тары жоон да. Ооба. Ээсинин айтысында буттары жоон дейт, бирок чындыгында деле өзүңүздөр карап байкасаңыздар болот, буттары жоон экен. Жүнү жалтырап, жемделгени билинип турат. Жакшы сатып алыңыз, аба. Ушул жаш торпоктор төрт баш торпокко 102 000 сом сурап атыптыр. Бериң, аке, ушу жакшы сурап атат. 105ке да болбойт. Канча ургачы, канча эркек, аба? Төртү тең эркек. Төртөө тең эркек экен. Жок, болбойт. Сиз канча деп атасыз? 120. 120 000. 120 000 сом дейт. Төртөө 30 000 сомдон. Керекти шериктичи. Былтыр мана жылда эле 100.